Саламатсыздар бая, урматтуу угармандар. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму ушул тапта Кыргызстанда күчөп жаткан кызылча илдетине каршы жапыр темдөө жүргүзүүнү сунуштады. Учурда 1000ден ашуун адам бул илдетке чалдыгып отурат. 6000ден ашуун адам балдарын эмдетүүдөн баш тарткану белгилүү болду. Эмдетүүдөн баш тартуунун аягы эмнеге алып келиши мүмкүн? Эмне үчүн динге берилген адамдар эмдетүүгө ич эне тартышпайт? 31-61-63 телефон аркылуу талкууга катышсаңыз болот. Бүгүн биздин талкууга Республикалык жугуштуу оорулар ооруканасынын жетекчиси Гүлжигит Алиев жана ошондой эле шаардык иммунизация борборунун бөлүм башчысы Бурул Асыкбекова келди. Саламатсыздарбы? Студияга куш келипсиздер. Урматтуу угармандар, 31-61-63 телефон аркылуу биздин талкууга катышсаңыздар болот. Анда эмесе талкуубузду баштайлы. Алгач Гүлжигит мырза, сиз айтсаңыз, ушул учурда ооруканада абал кандай, оорулардын ушул кайрылуулары кандай болуп атат деги эле ушул абалды айтып өтсөңүз. Бүгүнкү күндө биздин ооруканада кечээ күнкү маалыматка карата 370 адам биздин ооруканада жатат. Жатканы алардын негизи ал акыбалдарын карай турган болсок, алар бүгүнкү күндө туруктуу. Биз эми ушул биздин ооруканага негизи келе баштагандардын саны ушул январь айында 1-январдан баштап көбөйө баштады. 1-январь менен ушул 25-январга чейин 1673 адам биздин ооруканага кайрылган. Алардын ичинен 989 ушул биздин ооруканага жаткырылып, анын ичинен 728 биздин ооруканадан жакшы айыгып чыгып кетишти деп айтсак болот да. Эми бүгүнкү күнү акыбал боюнча кечээ күнү 26-сында биздин ооруканага кайрылгандардын саны 105 чыкты. Алардын биздин ооруканага жаткырылганы 36 адам да. Булардын ичинен 34 жаш балдар жана экиси экөөсү бул улуу мурундагы адамдар. Эми биз ушул жерде мен айткым келет, ушул биздин жарандарга эгерде ушул кызылча оорусунун белгиси пайда боло турган болсо, бардыгын эле биздин ооруканага жаткырбайбыз. Себеби дегенде бул өтө өтүшүп кеткен убактарда гана жаткырабыз, калгандарын үйдөн дарыласа болот да. Рахмат, бизге угарман байланышка чыгып калды. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Сиз сурооңуз болсо берсеңиз болот. Атым Жылдызбек, Бишкектен. Атым мындай да, чындыгын айтканда ушу кызыл илдет менен ооругандардын баардыгын мисалы прививкадан өткөрө деген бул туура айтат. Анан мынау динде көрсөтүп атпайбы сынактардан, баягы жоолук чамынып биздин баягы динге берилген кыздарыбыз балдарыбызды сайдырбай укол прививка кылуу ал туура эмес деп ойлойм да. Динде эле буга каршы болбойт. Эгерде бул инфекциону болсо башкаларына жугуп кетүү коркунучу бар да. Ошондуктан айтып бир нерсени туура түшүнүш керек. Кыздардын ден соолугу кыргыздын ден соолугу, уулдардын ден соолугу улуттун ден соолугу дегендей бул прививкадан өтүш керек сөзсүз. Рахмат. Бурул айым, сиз айтсаңыз, ушул азыр негизи ушул баягы өзгөчө ушул динге берилген адамдардын ортосунда баягы прививкага барган болбойт, баягы тиги эмдөө иштеринде бул баягы чочкун маярлашкан дегендей бир түрдө сөздөр айтылбадыбы? Сиз азыр түшүндүрүү иштери мындай жетиштүү деңгээлде болуп атабы? Азыр абал кандай, Бурул айым? Бул боюнча мынакей ушул 2014-жылы аябай күч алып кетти да ушул эмдөөдөн баш тарткандар дегендин баардыгы. 2013-жылга караганда 2013-жылы кичине азыраак болчу, бир 400 бала ушу эмдөөдөн баш тарткан. Анан 2014-жылы 3500 4000 кечип кетти. Бул Бишкек шаары боюнча эле да. Анан бул боюнча деген ушу май айынан бери эле 2014-жылдын майынан бери түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп келет. Жанагындай телевизорго чыктык, радиого чыктык, андан башка дагы жана духовное управление мусулман Кыргызстана ошол жакта дагы декабрь айында дагы имам менен алардын жана иштеген жанындагы кишилер менен кошо чогуш жыйын өткөрүп, анан ушул 2015-жылдагы ушул дагы көп маселе боюнча көптөгөн чогулуштар, жыйындар болуп атат. Көп эле жерлерде айыл өкмөттөрүндө рай администрациялар менен дагы ошол эле муфтияттын иштегендиктер менен көп жүргүзүүлөр жүрүп атат. Эми азыркы мореки больницага түшкөн оорулардын ичинен дагы ошондой эле берилген динге берилген адамдардын балдары же болбосо өздөрү да ооруп калып атышат. Эми алар азыр эми түшүндүк деген мааниден айтып атышат да, бирок эми алар түшүнгөн менен башка эми кызамык менен оорубайт, алардын балдарында стойкий иммунитет эме пайда болду да, бирок же болбосо өздөрүндө. А бирок башка оорулардан дагы улуттук календарда дагы көптөгөн инфекцияларга каршы прививкалар бар да, ошолорго каршы эми эмдөөлөрдү алышса болот. Бирок ошолорго каршы эми мындан кийинкисинде эмдөөлөрдү алабыз деп мамаш эми энелер өздөрү дагы айтып атышат да. Рахмат. Мен Гүлжигит мырза же Бурул айым экөөңөргө тең суроо берсем болот. Ушул 6000ден ашуун адам балдарын эмдетүүдөн мындай баш тартканы белгилүү болду. Гүлжигит мырза, булар кимдер өзү? Ушул 6000ден ашуун адам деп атабыз эми мындай журналист ырушуларды талкуулап атабыз, бирок булардын көбүнчөсү кимдер? Булар 6000ден ашуун адам
сиз айтасыз го деп. Көнчөсүнө эми түшүнүк жок адамдар болуп атты, көнчөсүн медицина жагынан түшүнүк жок адамдар. Анан кийин ошо динге берилген, көнчөсүн эле динге берилген адамдар болуп атты. Жана андай жолго салынган эми биз деген барыбыз эле мусулманбыз да, барыбыз эле кыргызбыз, барыбыз тең эле Кудайга ишенебиз, бирок алардык эмнегедир башкача болуп атты да, түшүнүк жок болуп атты. Мындай карасаң ушул силердин вакцинадан, силердин эмдөөңөрдөн биз ушундай адам болуп калдык деген дагы диндеги иштен дин жактагы кишилер да ушундай айтып атышат да. Мен деген качандыр бир убакта бир профессор болмокмун, ушул силердин эмдөөңөрдүн арканасынан мен ушундай болуп калдым деген сөздөрдү айтып атышат. Эми түшүнүк жок болуп атат көбүнчөсүндөчү. Анан өткөндө дагы бизде жанагы Бишкекский центр укрепления здоровья деп коет, БЦУС деген жанагы чыңдоо борбору да, ден соолукту чыңдоо борбору, ошолор дагы менен кошо чогуу жумуштарды жасадык да, ошо которуп кыргызча өзүбүздүн мамлекеттик тилде дагы анан орус тилинде дагы которуп ушул эки эмдөөнүн кандай пайдасы бар, эмдөөнүн албай койсо эмнелерге алып келет, кандай осложнения жанагындай кошумча ооруларга алып келет деп ошолор дагы кыргызча түрүндө которуп анан жеткиликтүү түрдө жеткиргенге аракет кылганга да биз аракет кылып атабыз да. Эми ошол эки түшүнүк жок адамдарга көбүнчөсүн ошону дайындап берип, мынакей моундай ооруларга алып келет, албай койсоңор моундай пайдасы бар бул эмдөөнү алгандан кийинкисин деп айтып жеткиликтүү кылганга аракет кылып атасыз. Бирок ошо көбүнчөсүн эле ушул религиозный жанагындай динге байланыштуу анан кийин түшүнүк жок адамдар да көп болуп атат да. Түшүнүктүү, рахмат. Биз ушул атайын ушул талкууга муфтияттын өкүлүн да чакырганбыз, бирок келүүгө мындай сөз берди эле, бирок эмнегедир талкууга катышкан жок. Угарман калып коюп саламызбы? Ооба, мен эме жолу айта бериңиз. Ооба, айта берейинби? Айта бериңиз, түз эфирдесиз. Мен Жолотун Акылбек Султанбаев. Мына эми телевизордон карасаң балиги бир баланын немесин көрсөтүп атат, баягы операция болуп турбай калганынан, өзүнө келбей атканынан. Анан доктурлардын күнөөсү менен спиртке жуктургандар болушу, көпчүлүгү доктурдан дагы коркой, немелерден дагы ушу жүргүзүп коет деп коркушат да. Ошон үчүн ишеним аз болуп атат да, ошон үчүн көбөйүп кетет. Жок, рахмат. Гүлжиз мырза, сиз жооп берип коюсуңар, ошо эмнегедир ишеним. Негизи эле бул киши туура маселе көтөрүп атат, анткени бул кишинин баягы көтөргөн себеби түшүнүксүз болуп атат да. Бул ошон үчүн биз эл арасында айтпадыкпы, жакында эле айтып кетпеди, ушул эл арасында бул иштер, түшүндүрүү иштери жүрүп атат деп. Бул оору, бул жугуштуу оору негизи только аба аркылуу гана жугат да, аба аркылуу гана жугат. Бул вирус ошондой, ошол аба аркылуу биздин органдагы чылгабыктарга жабышып, андан ары ошол ооруну вызывать этет да. А жанагы шприцалы жууп калышы мүмкүн деген, бул эми мен айткым келет, бул эми туура эмес. Анан жанагы дагы бир суроо боюнча, сиздер айтып кетпедиңиздер, ошол тиги мына ошол эле жана динге ишенген адамдардын өкүлдөрү мына базар күнү бизге бирөө кайрылды, ага чейин да кайрылып атышкан. Үйүндө үч баласы тең ооруп калыптыр, үч баласы тең ооруп калган. Анан өзү жолдошу менен келишип, эми жаткырсаңар болот эле деп, бирөөнүн акыбалы мына кичине оорураак. Анан айтып атышат, биз ошону эмне үчүн мындай кылган жок деген, сиз ошону түшүнбөптүрбүз, эми мында түшүндүк, мындан ары ушуну сөзсүз аткарабыз, жазайбыз. Ошону менен бирге эле дагы бизди өзүбүздө дин кызматкерли иштегендерге дагы биз түшүндүрүү иштерин өзүбүз алып барабыз деп өзүлөрү дагы бизге убадасын берип атышат да. Анан эми жанагы 6000ден ашык эмделбей калган балдар деп атпайбы? Ооба, бул негизинен бул жерде жанагы медициналык противопоказание деп коет, ошондо гана жазылбайт. Же болбосо мына бул жерге дагы биздин мына ички жана сырткы миграция дагы бул жерде мындагы алакасы бар да. Себеби дегенде биздин ушул жарандарыбыз ошол жана өз убагында балдарын учетко тургузушпайт, өз убагында ошол жана эмдөө эмеге алып барышпайт, эмканаларга же жана үй бүлөлүк дарыгерге борборго же башка жерге кайрылышпайт. Ошол себептен да бул дагы бир причинасы болуп эсептелет. Ошон үчүн биз ушул маселе боюнча көтөрүп атабыз. Ушул бала төрөлгөндөн кийин обязательно ушул жанагы барып учетко туруш керек да, ушул үй бүлөлүк дарыгер тобуна барып учетко туруп, андан аркысы ушул жана өзүнүн ден соолугун кароо боюнча дагы ушул жерде көзөмөлдө болуш керек да. Бул жигит мырза, ошол эле убакта мына миграция деп ошо сыртка азыр мисалы миллионго жакын кыргыз мигранты Орусияда, Казакстанда иштеп жүрөт деп атпайбызбы? Баягы ата энеси кетип, бирок ошо балдар чын эле ошо эмделбей калган учурлар дагы көп да, э? Көп, көп. Ошону азыр мына биздин ооруканада жаткандардын арасында ошондойлор бар да. Ошолордун арасында мына чоң энеси же болбосо тай энеси алып келип жатып атышат да. Тай энесинин колуна калган балдар болчу. Ошондой көбүнчө ошондойлор да бар. Ошондойлор да бар. Рахмат. Бурлайым, ушул эмдөө маселесинде чын эле азыр баягы интернетте, социалдык тармактарда дагы мындай бир кызуу талкуу бар да. Эмнегедир ошол жакта дагы баягы динге берилген кишилер кирип алып, мен ушуну азыр муфтияттын өкүлүнөн дагы сурайын дедим эле, эмнегедир талкууга катышууга убада берип, бирок келе албай калды.
эмдөөдөн баштаткандардын мындай арты бул эмнеге алып келиши мүмкүн Бурлайым? Кандай коркунучтар бар? Эмдөөдөн баштаткандардын арты деген көптөгөн кошумча ооруларга алып келет. Мынакей мисалы, например, алсак жанагы эле паротит деп атпайлык, тепме оорусу. Тепме оорусу бул деген көбүнчөсүн эркек балдарга коркунучтуу, тукумсуздук алып келет да. Эгерде деген бала 12 жаштан жана созрелый возраст деп коет го, 12-15 ошол жашта ооруткан болсо, ал тукумсуздук алып келет. Анан дифтерия оорусу деп коет, кептер оорусу. Ал болсо, эгерде ошондон прививка эмдөө албай койсо өз убагында, ал болсо жана андай отек дыхательный пути, жана шишик. Шишик деп да дем алуу органдары. Анан ал эмнеге алып келет? Өлүмгө алып келет да көбүнчөсүн эле. Мынакей ушул эле кызамык, азыркы эле биз айтып аткан пневмония, эме воспаление легких, жанагы өпкөсү ооруйт да. Анан өпкөсү ооругандан эмнеге алып келет? Дагы деле ошондой кээ бир ата энелер бар да, мындай эме кайдыгер караган, өздөрүнүн ден соолугуна да кайдыгер карайт, балдарынын да ден соолугуна кайдыгер карайт. Баягы эмдөөгө алып келбеген аз келгенсе ден соолугунда көп карабай, жөтөлүп атса дагы, жанагындай эме чыгып атса дагы, үйүндө кармап отургандар да болот да. Анан ошолордун баардыгы эле көбүнчөсүн ошо кошумча ооруга алып келет да. Ошол анан кийин эмнеге алып келет? Ал деле өлүмгө алып келет да. Ошол пневмония эгерде лечение кылбай койсо, дарыланбаса өз убагында, ал деле ошондой коркунучтуу көп нерселери бар да булардын. Гүлжигит, саламатсызбы? Бизге түз эфирге угарман жалып калды. Алло, саламатсызбы? Сиз байланыштасыз. Алло, суроо берсек болобу бизде? Болот, айта бериңиз. Айта бериңиз, сиз түз эфирдесиз. Алло. Саламатсызбы, айта бериңиз. Биз багыл эме боюнча суроо аттык эле. Ушул азыркы прививканы айтып атканыңарын мындай динди аралаштырбай өзүнчө эле жарандык катары эметсеңер болобу? Дин деп эле ар бир нерседе динди жамынып атасыңар да. Мисалы, дин менен жашагандар менен мындай жашагандар деле ошо ооруп жүргөндөр бар да толтура. Только эле дин, жоолукчандар ушундай түшүнүгү жок. Эң түшүнүктүүлөр ошолор деп ойлойм негизинде. Чоң рахмат. Биз мусулманбыз деп дин деметкен вообще туура эмес да. Чоң рахмат, биз атайын бир мындай эмеге чоң рахмат, биз кайсы бир динге мындай бир сөз тийгизели деген оюбуз жок, бирок Гүлжигит мырза, чын эле ушул, бирок же Бурлайым, сиз жооп бересизби, мына прививкадан баягы эмдөөдөн баш тарткандардын мындай басымдуу көпчүлүгү, саламаттык сактоо министрлигинин маалыматына караганда, ушул көпчүлүк ушул динге берилип, баягы чочконун майы тигиби деген сөздөр айтылганынан деп улам да. Мисалы, 6000ден ашуун адам деп атабыз, мисалы балдарын эмдөөдөн баш тарткандарчы. Чын эле угарманыбызга бергенде, бул жерде баягы динге берилген адамдардын мындай басымдуу көпчүлүктү түзөбү, же мындай аз эле кишилер балар? Жок, чындап эле динге берилген адамдардын басымдуу көпчүлүгү түзүп аткан үчүн ушуну айтып атабыз да. Анан андан башка да азыр эле айтпадым, жана кайдыгер караган кээ бир мамашалар болуп атпайбы, өздөрүнүн балдарын да эмдөөнү убагында алышпайт. Азыр кимдер ооруп атат ушул оору менен? Көбүнчөсүн эле эмдөө албагандар ооруп атпайбы? Ошолор берип атат да ушундай показательдин баардыгын. Анан биз өзүбүз чындап эле мусулманбыз, биз деле динге карата жакшы эле мамиле кылып атабыз, бирок ошентсе дагы ошолордун ичинде дагы ушундай эле ата энелер бар да, алып келип койбогон, жок мен алып келбейм деген. Анан башка дагы ата энелер бар, алып келбей койбогон. Анан кээ бир жанагындай медициналык противопоказание, азыр эле Гүлжигит келе жатканда айтып кетпедиби, ошол ооруган балдар убагында ооруп калып, өз убагында албай калгандар, анан отказ бергендер, ошолор эле көбүнчөсүн ооруп атат. Анан эмдөөнү эме өз убагында албай, жөнөкөй эле өткөрүп жибергендер көбүнчөсүн ооруп атпайбы? Албай эле жүрө беришипти өздөрүнчө. Рахмат, бизге дагы угарман чалып калды. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Саламатсыз. Айта бериңиз. Мындай да, эме ушул жанагы мына угуп отуруп баарын таң калам да менчи. Ушул дин деген бир маселени көтөрүп эле бүгүнкү күндө дин деле ушинтип кыла бербеш керек да. Мына жогоруда угармандар айтып атат да, муну медиктердин өзүн да карап көрөлү да. Мисалы үчүн ошто спид менен балдар ооруп атат, туурабы? Канча бала майып болуп калды? Медиктер өзүн да караш керек да. Азыр баардык маселени айтып атпайбы тиги дин деп, мындай чукур эмес да, түшүнүкчү. Медиктер өзүнүн ишин кылыш керек да. Анан эми динди жамынып эле бүгүн анан мындай тигиндей, бул сылтоо эмес да, бул сылтоо деген болбойт да. Сиз өзүңүз урматтуу урман, мындай балдарыңызды ушул эмдетүүгө алып бардыңызбы? Биз эмдете эле жүрөбүз, дайым эле эмдетебиз, биз аны түшүнөбүз. Муну просто мындай эме угуп атып ушу жирген эдим да, ушундай сөздөрдү айткандачы өз. Чоң рахмат. Гүлжит мырза, ушул эмнегедир ушул өзгөчө, мындай кээде ушул эмдөөдөн баш тарткан адамдардын көпчүлүгү ушул мындай бир ишеним артышпайт да эмнегедир ушу дарыгерлергечи. Эмне себептен мындай бир маселе жаралып калды дейм да. Бул жерде мисалы үчүн ушу бул азыр маселе, мына бул эмдөөдөн баш тарткандар биз эле Кыргызстанда эмес. Бул ошондой эле маселе бүгүнкү күндө ошол эле Казакстанда, Россияда, даже жана өнүккөн өлкөлөр Европада да бар.
даже ошол эле Америкада да, Японияда деле ушундай болуп атат да бүгүнкү күнүчү. Ушул маселе боюнча бүгүнкү күнү атайын мына форумдарда, дүйнөлүк форумдарда ушул маселе көтөрүлүп айтылып атат. Ошол маселенин үстүнөн иштеш керек деп, түшүндүрүштөрүн көбүрөөк жүргүзүш керек деп бул сөздөр айтылып атат да. Эми бул жерде жана эмделбеген балдар жөнүндө, эли эмделбеген адамдар жөнүндө. Алар бир эле жолу өз эле ооруп калбастан башкаларды ооруганга дагы мүмкүнчүлүк түзүп атат да. Ошо кептин бары ошондой болуп атат да. Ошон үчүн бул эмдөө маселесин биз жакшы көтөрүп, ушул биздин жарандарыбыз туура түшүнүп, динде иштеген кызматкер болобу же башкада иштегендер болобу, ушул баардыгы туура түшүнүп, ошону аткарыш керек да. Ошон үчүн мына айтып аткандай, ар бир адам баласынын ден соолугуна, же болбосо өзүнүн ден соолугуна мындай кайдыгерлик мамиле кылбаш керек да. Рахмат. Саламатсызбы, Орман бизге байланышка чыгып калды. Саламатсыздар. Саламатсызбы, айта бериңиз. Бизде бул дин Кыргызстанда ушу кичинекей Кыргызстан болуп туруп, баары эле дин алымы болуп кетти да. Мисалы Чубак Ажы Жалилов өткөндө радиодон сүйлөп айтты го, Кыргызстандагы эң эле илимдүү билимдүү арабадан окуп кирген, бияктан биткен эң илимдүү билимдүү ошо да. Ошол айтты, эм дегенге болот деп. Анан эми бизде түш түштан эле көрүнгөн агымы билимдүү болуп тияк бияк деп ошол эм деп атканда ошол жанагы эм деген врачтар түшүндүрүп айтса болот да. Эми Чубак Ажыдан кимиң илимдүүсүң мына ошол айтып атат деп айтса болот да мисалы, туурабы? Чоң рахмат. Туура көтөрүп атат. Бул жерде мисалы үчүн эгерде эмделген адам боло турган болсо, эмдесе бул каражат аз кетет да. Мисалы үчүн ушул жанагы кызылча же ушул жанагы кызамык анан жанагы тепкоорсун эметкендер ушул болгону бир 52 центи, муну где то бир 30 сом деп коелу, 30 сом кетсе, ал эми ошол эле азыр бүгүнкү күндө биз дарылап атабыз. Ошол бизге жанагы кызылча оорусу менен жатып ооруганда жатып калып атат. Күндө 800 сомго, то есть орто эсеп менен бул 10 күн жатышат, бул 8000 сом кетип атпайбы? Ооба. Бул мамлекетке дагы, өзүнүн чөнтөгүнө дагы бул чоң каражат болуп атпайбы? Ошон үчүн бул жагын да караш керек да. Рахмат. Угарман бизге дагы телефон чалып калды. Саламатсызбы? Айта бериңиз, сиз түз байланыштасыз. Айтыңыз, сиз түз эфирдесиз. Эми мынау эме көп эле ушул динди жамынып алышыптыр, неме деп атыптыр. Мына Кыргызстандын ичиндегилердин баары эле диндей мисалы үчүнчү. Ошон эми туура эмес жактарга өтүп кеткендер деле болуп атпайбы ошонун арасында? Ошон үчүн мынау туура эмес прививка апарбай койгондор туура эмес да. Ошону айтайын дедим. Туура. Чоң рахмат. Бурлайым, ушул мисалы азыр саламаттык сактоо министрлиги ушул жарандарга түшүндүрүү иштерин аябай жигердүү, активдүү жүргүзүп атат. Ошого мындай диндарларды, диний аалымдарды тартуу иштери да болуп атабы? Алар дагы айтышабы? Мисалы азыр эле угарман айтып кетпедиби, түз эфирде ошол эле баягы Чубак Ажы Жалиловдор эмдөөгө катышкыла деп батилдерди үнүп атат депчи. Болуп атат андайлар. Биз каршы эмеспиз деп атышат. Муфтияттан деле айтышты, биз каршы эмеспиз бул деген биздин мамлекеттик жумуш, бул мыйзамга карата биз мындай каршы чыкпайбыз, биз деген түшүндүк. Просто бизге деген ошондой жеткиликтүү мындай жөнөкөй тил менен түшүндүрүп берсеңер, ошондо биздикилер биз дагы айта тургандай бололук. Анан шаардын бүт райондорунун жанагы имамдарын чогултуп берет элек, ошолорго дагы бир түшүндүрүү иштерин жүргүзсөңөр дешип байын ушундай эме коюшту да. Буюрса эми алдагы түшүндүрүү иштери жүргүзүлөт эми жакын арада. Ушул жерде мына мусулманчылыктын эң уулуу өлкөсү деп Саудия Арабия айтылат да. Ошол жерге мына Меккеге баргандарды деле ажыга барып атышпайбы? Ошондо да аларды жана иммунизация, вакцинация кылбайынчаларды киргизбей атышпайбы? Ооба. Ошо ушул жерде деле түшүнсө болот да, туурабы? Ал бир эле ушул эмес, бул негизи Саудия Арабиясына өлкөгө кириш үчүн ушул атайын ошондой өзүнүн жанагындай тизмеси бар. Кайсы эмелерге дарыга, кайсы ооруга каршы ушул вакцинадан өтпөгөн адамдарды эгерде ал жака барсаңыз, ал сизди киргизбейт ал жака. Ошон үчүн ушул жерде дагы караш керек. Жетмир, ошол эле учурда мисалы бала бул эми бир гана ата энеки эмес, бул мамлекет. Мамлекет мисалы баланын ден соолугуна, баланын саламаттыгына жооп берет да. Мисалы ата эне, менин балам, аны мен өзүм билем эмне кылышым керек деген бир түшүнүктөн мындай бир арылышыбыз керек го дейм, э? Туура, абдан туура, абдан туура. Ошондой болуш керек. Анткени бул ушул биздин ар бири, ушул биздин бүгүнкү күндө көтөрүлгөн балдар эртеңки күнү биздики, эртеңки күнүбүз да. Ошон үчүн биз алардын ден соолугун чыңдашыбыз керек. Эгерде биздин ошол балдардын ден соолугу чың болсо, эртеңки күнү биздин экономикабыз да жакшы болот, биздин өлкөнүн өзүнө дагы жардам болот да. Урлайм, сиз кандай ойлойсуз, ушул түшүндүрүү иштери азыр жетиштүү болуп атабы? Анан ата энелер ошол эле баягы динге берилгендер дейбизби, же ушул прививкадан баш тартып койгондор эмдөөдөнчү, азыр кайра ойлонуп, мисалы ооруканаларга кайра кайрылып мындай бир
туура түшүндүбү ушул маселенин өтө мындай зарыл экенин, бул саламаттыкты чыңдоодо мындай эң негизги ролду ойнорунчу? Азыркы ушул кызамык оорусунун чыккандыгына байланыштуу го дейм, көптөгөн ата энелер көптөгөн ошол эле эмдөөдөн баш тарткандардын баардыгы көбүнчөсүн уже келип атышат да, поликлиникалардан айтып атышат, бизге да медработниктер ушундай айтып атышат, мынакей келди, монча эмдөөдөн баш тартканды эмделди, мынчасы эмделген жок, дагы деле түшүндүрүштөр жүргүзүп атат. Бирок ошентсе дагы кичине адамдарда бир аз түшүнүк пайда болуп калды да, келип атышат уже эмдөөгө. Рахмат. Гүлжигит мырза, анан өзүнчө эле баягы журналисттер баягы көөртүп жабыртып жазган үчүн, анан баягы интернет сайттарда бир талкуу болгон үчүн кээ бир ата энелер ушул мындай орусча айтканда паника деп коет го. Мисалы көп баягы балдар ойногон бир жайларга алып барбайбы балдарынчы, мындай бир жуга деген, кызылча деген, кызамык деген оору пайда болуптур деп ушундай бир паникага түштүн, бир мындай негиз барбы ушул ата энелерге эмне деп айтат элеңиз бизди угуп аткан? Эми чындыгында бул кызылчанын алдын алуу только бул жанагы эмдөө эле маселеси, алдын алуу маселеси. Бирок эми андан башка дагы жанагы негизи ушул ооруп калбас үчүн мына көп эгерде мүмкүнчүлүк болсо ушу адамдар көп болгон жерлерге барбай койгон эле туура бүгүнкү күндөрдө. Ушундай азыр бизде ушул кызылча оорусу катталып аткандан кийин ушул бүгүнкү күндө ошондой кичине осторожность болуш керек да. Чоң рахмат, бизге угарман байланышып калды, саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Мен Бактыгүл. Бишкектен мындай суроо берем келет да, азыр бул кызамык бул цикл боюнча өзү кайталанып турган оору да булчу, буну этият кылыш керек, туура эле айтып атат эмелерчи. А бирок деген башка бул кызамыктан башка дагы оорулар аябай күчтүү болуп атпайбы? Аны эмне үчүн эме кылышпайт, козгобойт? Могу Гүлжигит Алиевга мен кирип атсам аябай грубить этип койгон. Бул өзү медицинаны реформа кылыш керек. Эмне үчүн биздин мамлекет кичинекей болгон менен өлүм балдардын, жаш балдардын өлүмү боюнча дүйнө жүзү боюнча биринчи орунду алат экенбиз. Айтсыңчы, эмнеге ушундайбыз? Өзү реформа жасап ошо баардыгын жок кылыш керек. Өзү ошондой анан кийин эме динге асылбайт. Динге асылган себеби Пакистанда деле жана полиомиелитке каршы вакцина кылабыз деп атып ошол эки жанагы бин ладенди таап ошол үчүн эме кылган, өлтүргөн ошо эмелер американдар, аны ошол эки эме кылып атат, ошого каршы эме кылса керек да, модалар ошого бир азыла. Чоң рахмат Гүлжигит мырза, кыскача жооп берип койсуңар эми. Эми бул негизи эле азыркы күндө балдардын өлүмү боюнча биздин атайын бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму тарабынан көрсөткүчтөр көргөзүлгөн. Ошонун негизинде мына акыркы жылдары биздин саламаты мына ымыркай балдардын өлүмү бизге бир топго азайды да. Бул биздин жетишкендигибиз деп айтсам болот, себеби ушул как раз ушул саламаттык сактоонун кызматкерлеринин иши деп айтсам болот. Рахмат. Бурлайм, сизге дагы эфир соңунда бир 20 секунд сөз берели ушул ата энелерге. Мен эми ата энелерге кеңешим, балдарыңыздар оорубас үчүн, өзүңүздөр оорубас үчүн убагында эмдөө алып туруңуздар, ошол эле медработник медиктерге кайрылып өз убагында жардам алып турушуңуздарга турушуңуздарды мен каалайм. Чоң рахмат. Урматтуу угармандар, бүгүн биздин талкууга шаардык иммунизация борборунун жетекчиси Бурул Асыкбекова жана ошондой эле республикалык жугуштуу оорулар ооруканасынын жетекчиси Гүлжигит Алиев катышты. Талкууну Жанар Акаев алып бардым.